Ассалому алейкум, Нурке YouTube каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулар! Туугандар, сиздерге кезектеги автоунаа Kia Rio, 2016 жылы, 1.6 автомат коробка, пробеги 376 миң көрдүм окшойт. Азыр аз көрсөтөм дагы. Баасы боюнча, туугандар, 530 миң плюс торг. Чалып, баасын келишип, сүйлөшүп аласыздар. Азыр жакыныраактан тартайын, машинени өчүрүп коеюн. Так, сырткы көрүнүшү боюнча мен силерге бүт көргөн жерлеримди айтайын. Бул биринчиден, капот. Экинчиден, передний крыло. Бул жер мындай болуп тур, туугандар. Мен азыр карап отуруп, мына көрдүңүздөрбү линияны? Ушул жактан пленка тартылыптыр, могу линияга чейин тартылган экен. Бул бампер, передний бампер чыгып кетпеш үчүн тартылган окшойт атайын. Бул калган издер, могулар клейдин издери экен. Пленканы сыйрып салсаңыздар, передний бамперге эч кандай, то есть крылого эч кандай зыяны жок. Бампер алмашылып калып, алмашыла турган болуп калыптыр, уже алмаштырыш керек экен. Кийинки дефектибиз бизде задний бампер, вмятиналар. Так, артында кичине сынык жери бар. Анан кийинки вмятинабыз бул жагынан да, передний бампер. Бул жерге да пленка чапталган экен, мындай болуп изи түшүп калган. Ошол передний бампер ушундай состояниеде, туугандар, көрүнүп атат. Ички көрүнүшү боюнча отуралы. Бисмилла дейли. Пробеги сиздерге, пробеги мына 326 миң экен, туугандар. 641, 326 641. Комплектациясы простой, штатный мафон, Bluetooth жок, дисководу бар. Анан бул жактан передний подогрев сиденья бар, төрт терезе электрический жана разблокировка, блокировкалар бар, туугандар. Мультируль. Номерди көрүп турасыздар, номерге чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, баасын келишесиздер. Кыштын күнү сыйгалактан акырын келип, туугандар, этият болуңуздар. Эң башкысы, авария чын эле айтканда өтө көп. Баарыңыздарга ийгилик, кийинки видеого чейин сак саламат болуңуздар.